Биз боз үйдө окуп атабыз. Доскаларды көрө албай, колубуз бир бирибизге тийишип атат. 21-асыр замон талабыга көрө давлаттагы барча мектептерде интерфол, доска ва башка заманавий жиһазлар менен таминлаш вазифасы коюлуп болсо, айрым алыскы худутлардагы окуучулар бу кабы хаттоки ысык хоналарга муктаж болушмакта. Тетрадыбыз батпай, колдорубуз жазганда бири-бирибизге тийип жатат. Жаңы мектепке окуубуз келет. Боз үйдө окуткан өтө ыңгайсыз да. Бир доскаң болбосо, бир колуңа бир немени кармай албасаң, методикалык немелерди же болбосо, көрсөтмө куралдарды пайдалана албасаң анан кандай? Султан Ибраимов номидаги мактабнын эски биносу окуучулардын хавфсиздиги үчүн жапылып, курулуш иштери өткөн жылдын февраль айында башталган. Лекин курулуш иштери жакынланбай калып, таалим бериш иштери боз үй ва хусусий үйлөрдө алып барылмакта. Коопсуздук үчүн мына көрдүңүздөр жогоруда, мына кыргыз үй тиктик, ал жакта эки үйгө окутуп атабыз. Bu yerdagi o'quvchilar oddiy uylarda ta'lim olishmoqda. Sharoitga ko'ra ayrim vaziyatlarda o'quvchilar bir stulda ikkitadan o'tirishga majbur bo'lishadi. Ayrim vaqtlarda esa bir partada 4 o'quvchi ta'lim oladi. Bilim beruv protsessi hozirroq uzilib ketyapti. Shunday bo'lsa-da, o'z-o'zining harakatimizni ayavay ishlayotamiz. Xonalarni isitish uchun maxsus pechlar o'rnatilgan. Undan chiqqan tutun esa o'quvchilarga noqulaylik keltiradi. Shunday bo'lsa ham bilim olish birinchi navbatda turadi. Жерлерге баарыбир эми мындан башка окуу тарбия ишин токтото албайбыз. Биз ошон үчүн окуучуларга таалим тарбияны токтотпой мектебибиз бүткөнгө чейин кандай шарт болсо дагы, үйдө болсо дагы, кыргыз үйдө болсо дагы, чатырда болсо да эптеп окутуш максат болгон. Каз чыкканда эшикти ачсак анда биз үшүйбүз. Себеби мындай от эшик ачылгандан кийин отто анча тийбей калгандыктан ошондуктан бизге зарылдыгы бар. Албетте биз обууга мындай оттун эми газалык дегенге карабасан биз окууну улантып беришибизге муктажбыз. Себеби биз билим алышыбыз керек ошондуктан. Жаңы мектепте окугубуз келет биз дагы. Жаңы мектепте жакшы мындай жакшынараак мектептерде окугубуз келет да. Maktab rahbariyati joriy yilning sentyabr oyida yangi bino foydalanishga topshirilishidan umid qilmoqda, lekin unga hozircha mablag' yo'q. 2016 yilning sentyabrina bitot degan maktabimiz 225 o'rindu. Hozirgi uchurda maktabning katlovani qazilib, ana sport zalining fundamenti qo'yildi. Menimcha shu yangi maktabning qurilishining 10% bitta o'xshaydi. Qurilishning tender narxi 52 million 500 ming so'mni tashkil qiladi. Bugungi kunda 8 million so'mlik ish bajarilgan. Maktab qurilishi o'tgan yilda mablag' yetishmovchiligi sabab to'xtab qolganini hukumatning o'sha viloyatidagi vakilligidan bildirishdi. 50 million so'mlik bir obyekt kirsa, bir yilda 50 million so'm bo'linib qutulib bita olmaydi. Bu respublika bo'yicha 600 obyekt hozir nezavisnoy bo'lib turadi da. 600 obyektning aqchaning barini hisoblab kelsangiz, bu кыйла чоң акча болот. Ошон үчүн постепенно мындай бөлүп-бөлүп бир 2 жыл, 3 жылда курулуп бүтсө дагы бул жакшы нерсе өзүчү. Анан эми тилекке каршы акча каражаты кичине тартыштык болгондуктан эми жылына 20-30 объекттен бүтүргөндө эле оң келип атат да биздечи. Кожокелен кышлогудагы мактап 30 жыл авал курулган. У жерде айнадамда 300ге жакын окуучу бар. Улардын жарымы хусусий турар жайларда ва боз үйлөрдө таалим алышка мажбур болушмакта. Мадина Огубек кызы Айжана Досумбетова, Азам Бузуриков, НТМАК.